Бул баягы аксакалдар сооту, көк бөрү, калпак, камчы дегендей эле биздин сыймыгыбыз. Ар бир спортто кырсык болот, адам өлөт. Эми көк бөрүдөн баягы күнү бир кырсык болуп, жаткан жери жайлуу болсун, бир жараныбыз өтүп кетти. Ошонун айынан ошол жердеги тренерди да, ошол жердеги баягы сүзгөн, ат менен келип сүзгөн баланы дагы камап коюптур. Эми бул кырсык да, Алмазбек Акунжанович. Анан ушунун айынан көк бөрү оюнун вообще мындай жок кылганга аракет кылган күчтөр да бар. Буга жол бербешибиз керек. Болгону гана өзүнүн жолдорун, оюндун шарттарын татаалдаштырабызбы же иретке салабызбы, ошо менен уланта беришибиз керек. Эми көк бөрүнү дүйнөгө кылымдардан бери ата бабабыз ойноп келаткан, кылымдардан бери келаткан оюнубузду ушул бир кырсыктын айынан жок кылып алабызбы? Мындай өлүм житим көп, баардык эле спорттордо бар: бокста бар, күрөштө бар, футболдо бар, хоккейде бар. Эми бул кырсык экен да. Ошон үчүн ушуну дагы мындай мамлекеттик деңгээлде бир саясат кылбай, күнөөлүүлөр болсо күнөөсүн жазалап туруп эле, бул оюнду кайра уланта беришибиз керек.